пи. Силер пи жөнүндө эмне билесиңер? Бизге кандайдыр бир айлана берилсин, ал айлананын узундугу болсун, жип деп элестетели ушул айлананы, анан диаметр берилсин ортосуна. Эми диаметр 1ге барабар болсун узундугу, анан биз айлананы айланталы. Демек айлананын узундугу бизге 3,14 деген түшүнүктү берди. Башкача айтканда, диаметри 1ге болгон айлананын узундугу 3,14кө барабар экен. Эми айлананын узундугунун диаметрге болгон катышы бул пи деген санды берет. Мынакей карагыла, диаметр 1 болду, ал эми айлананын узундугу 3,14кө барабар болду. Демек айлананын диаметри айлананын узундугунан 3,14 эсе кичинекей дегенди түшүндүрөт. Биз азыр айлананын узундугун си тамгасы менен белгилейли. Демек айлананын узундугунун диаметрге болгон катышы бул 3,14 берди дедик, Негизи бул чексиз кете берет бул сан, бирок болжолдуу түрдө 3,14 берет экен. Биз муну пи деп дагы белгилеп алсак болот. Карайбыз достор. Эми ушул катыштын негизинде, астын бирге бөлөйүн, биз жаңы формула түзүп салсак болот. Муну буга көйтөбүз, муну буга көйтөбүз. С-ны бирге көйтсөк С чыгат. Ал эми 3,14-тү Д-га көйтөбүз. 3,14 бул азыр пинин ролун аткарат, пи көйтү Д. Же болбосо, бул жакта Д деген эмнени түшүндүрөт эле? Д деген 2R дегенди түшүндүрөт, С барабар пи көйтү 2R. Эми биз бул 2-ни алдына чыгарып салалы, С барабар 2πr. Бизде достор мынакей жаңы бир формула пайда болду. Бул айлананын узундугу. Негизи айлананын узундугун силер радиусун ченеп эле билип алсаңар болот, радиусун ченеп эле. Же болбосо кандайдыр бир тоголок нерсенин чынынын айланасын ченегиңер келсе, жип менен алып туруп дагы ченесеңер болот. Баары бирок бул формула менен ченесеңер оңоюраак болот. Түшүнүктүүбү достор? Анда эң жакшы айлананын узундугун тапканды үйрөндүк. Эми достор кале, бул айлананын узундугун таптык деле, бизде радиус белгилүү болгон учурда гана, Ал эми жанын узундугун кантип табабыз? Мисалы үчүн азыр бул аралыктан баштап бул аралыкка чейин жанын узундугу канча? Кызыл менен белгилейин, жакшыраак көрүнсө, мына бул аралыктан баштап бул аралыкка чейинки жанын узундугун кантип табабыз деген суроого жооп берип көрөлү. Карайлы достор. Биз азыр муну альфа бурчу деп белгилеп алалы. Анан кийин А жана Б деп коелу. А жана Б чекиттери деп коелу, бул чекиттерди. Эми биз ушул кызыл бөлүктү табышыбыз керек болот. Кызыл айлананын узундугун. Эмне кылып табабыз анда? Негизи мындай катыштын негизинде келип чыгат бул формулачы. Жалпы бизде канча градус бар ушул айланада? 360 градус, мынакей айлана айланып келип 360. Так, 360 градустан кайсы бөлүгүн алып атабыз? Биз альфа бөлүгүн алып атабыз, мына альфа бөлүгүн алып атабыз. Демек 360тан альфа бөлүгү. Макул, бул жаңы бир катыш пайда болду. Эми биз деген жалпы мына могу С-да достор тура, жалпы айлана С-га барабар, С-дан канча бөлүгүн алып атабыз? АБ, АБ-ны алып атабыз, АБ. Ушул бөлүгүн алып атабыз. Эки катыштын барабардыгы бул пропорция болот, туурабы достор? Туура. Анда эмне алабыз? Пропорция кылып чыгарабыз. Муну буга көйтөбүз, муну буга көйтөбүз. Ошондо альфа көйтүлгөн С барабар АБ көйтү 360 градуска. Ал эми бизге АБ-ны табышыбыз керек болот да, АБ-ны, туурабы? АБ 360 астына түшүп кетип калат, туурабы? Альфа көйтүлгөн С бөлүнгөн 360 градуска барабар болот. Эми биз жаңы эле С-ны эмне дедик достор? С-ны 2πr дедик, мынакей 2πr. Анда улантып жазып коеюн. Бул жака альфа көйтү 2πr бөлүнгөн 360 барабар АБ-жасы. Ал эми бул жактан достор эки жакты тең, үстүн дагы астында 2 бөлүп салайын, ошондо менде жаңы формула болот. 180 альфа пи р барабар АБ-жасы. Мынакей достор, жанын формуласы чыкты.
Көрдүңөрбү? Бул дагы бир чоң жетишкендик. Биз бул формулаларды жөн эле азыр жаттасак унутуп калмакчыбыз. Бирок өзүбүз чыгардык ушулардын негизинен. Ушул эң эле жөнөкөй бир закон ченемдүүлүктүн негизинен биз эки формула чыгарып алдык. Бул эң сонун нерсе. Эми достор, мен ушул нерселерди унутпайсыңар деп ойлойм. Азыр биз кичине 1-2 эсе иштеп көрөлү. Анан кийин дагы улантабыз сабагыбызды. Практикалык ишибизде ушундай маселе келди. АБСды тик бурчтуу үч бурчтугунун С чокусу айлананын борбору экен. Мына көрүнүп турат, айлананын борбору С чокусу экен. Ал эми АБ гипотенузасы дейт. Туура, АБ гипотенузасы экен. Д чекитине жанып өтөт дейт. Мына бул чекитте жанып өтүптүр, ооба, жанышуу чекити, муну да жакшы түшүнөбүз. Эгерде АД барабар 20, БД барабар 5 болсо, анда айлананын узундугу канчага барабар болот дейт. Кыскасы гипотенуза 25ке барабар экен достор. Айлананын сыртынан жанып өткөн сызык канча градуста кесилишет радиус менен? Радиус менен 90 градуста кесилишет, муну мурунку сабакта көрсөтүп берген. Эми карайлы. Демек бул радиус болсун. Эвклидтин формулаларында кандай эле? Мурунку үч бурчтуктар темасында карасаңар, эстейсиңер. Ошондо r-дин квадраты барабар болот 20 көбөйтүү 5ке, туурабы? R-дин квадраты барабар 100, анда r барабар 10го. Демек, алып барып турганда койсоңор 100 чыгат, Радиус 10 экен. Анда айлананын узундугу канчага барабар дейт? Айлананын узундугун жаңы эле чыгардык, C барабар 2πr болот. 2πr. Ошондо азыр r'ди алып барып туруп эле ордуна коюп коебуз, болду, айлананын узундугу чыгып калат. C барабар 2 көбөйтүү 10 көбөйтүү π деп коелу. Мен азыр r'ди бул жака эле жылдырып койдум, андан эчтеке өзгөрбөйт. Ошондо C барабар 20π болот. 20π. Болжолдуу түрдө биз C'ни 20 көбөйтүү 3,14 деп алсак, π 3,14ке барабар болду да. Бизде 62,8 чыгат. Демек айлананын узундугу 62,8ке барабар экен. Эң жакшы. Экинчи эсебизди карап көрөлү. Сүрөттө радиусу r барабар 12 дейт. Макул, радиусу 12ге барабар болгон айлананын AB жаасынын узундугу радиусу r болгон кичине айлананын узундугуна барабар дейт. Кыскасы жаасынын, мынакей могул жаа, азыр мен кызыл менен белгилейин. Ушул жаанын узундугу дейт. Жаасынын узундугу дейт. Радиусу r болгон кичине айлананын узундугуна барабар дейт. Мынакей мунун айлананын узундугуна баркен. Ошондо бизге r'ди сурап атат. Ушунун радиусу канча дейт? Дегенде биз жаанын узундугун табашыбыз керек. Жаанын узундугун кайсыл формула менен таба алат элек? Биз жаңы эле көрсөтүп бердим, Бул жака жазып коеюн. Жаа AB барабар альфа π r бөлүнгөн 180, туурабы? Ушундай формула менен. Эми бизде азыр альфанын ролун 150 аткарат. Так, А, Б, жа барабар 150 көбөйтүү π. Ал эми r-чи r. R деген азыр 12ге барабар. Көбөйтүү 12 бөлүнгөн 180 барабар болот. Бул жактан эми карайлы. 150 деген бул 15 көбөйтүү 10 биринчиден. 15 деген 3 көбөйтүү 5. Көбөйтүү анан 5 көбөйтүү 2. Байкаңдар достор, мына 3 көбөйтүү 5 15. 15ти 10го көбөйтөсүң 150 чыгат, Ал эми 12 деген бул 4 көбөйтүү 3, анан π. Астында 180 деген бул 18 көбөйтүү 10, 18 деген бул 6 көбөйтүү 3 көбөйтүү 5 көбөйтүү 2 да, туурабы? Мунун баары тең 180 чыгат. Биринчиден, бул жакта 5 көбөйтүү 2 менен 5 көбөйтүү 2 кыскарылат. 3 менен 3 кыскарылат. Анан могул жакта 4 деген бул кайсы эле 2 көбөйтүү 2 болчу. Ошондо 2 менен 3 6 берет. 6 менен 6 кыскарды. Бизде эмне чыкты? Барабар. Так, 5 калды, анан 2 калды, 10 π калды. 10 π. 10 πге барабар экен. Эми карайлы достор.
айлананын узундугу кайсы формула менен берилчү эле? С барабар 2πr болчу туурабы? 2πr. Бизде азыр сыбыз канчага барабар болду? 10π барабар болду. Мынакей бул айлананын узундугу дейт. Могу жанын узун, могу кызыл, бул жакта кызылды түшүндүрөт да. Түшүнүктүү? Айлананын узундугу азыр бизде 10π болду. Жазып коеюн. 10π барабар 2πr. Бул жактан бизге r'ди сурап атат, r керек. R керек. Калганын баарын тең эмне кылам? Көбөйтүп алгондо мунун астына түшүрүп салам, башкача айтканда бөлүп салам. R барабар 10π бөлүнгөн 2π. Пи менен пи кыскарат дагы. 10ду 2ге бөлүп койсом 5 чыгат. R барабар 5ке. Мынакей достор болду. Радиус 5ке барабар дегенди түшүндүрөт. Жооп 5. Эми достор, дагы бир чоң тема бар. Ал тема тегеректин аянты жана сектор. Биз азыр шакектин баарын бүттүк. Эми биз капкак бөлүмүнө келдик. Азыр капкактарды өткөнгө аракет кылабыз. Достор, азыр мен 2 айлана чейин, бирөөсү мындай болсун, анан дагы бирөөсү мындай болсун. Эми бирөөсүн мен азыр тескерисинче сарыга боеп коеюн. Бул эми айлана болбой калды, сары деген. Бул кандайдыр бир аянтка ээ болуп калды. Муну биз эми мындан ары тегерек дейбиз, тегерек деп атайбыз, тегерек деп атайбыз. Ал эми биз ичи көңдөй бош болуп турган нерсени айлана деп атайбыз, айлана. Башкача айтканда бул биздики шакек болчу, ал эми мунубуз биздики капкак болчу. Түшүнүктүү, эми экөөнүн айырмасын түшүндүк. Биз шакекти бүтүрдүк, шакектердин баарын бүтүрдүк. Биз эми капкакты үйрөнүшүбүз керек. Мисалы үчүн бул жакта аянт деп атат, сары. Ушул аянттын баарын кантип табабыз? Мына азыр мен ушуну түшүндүрүп бергенге аракет кылам. Достор, мектептен силер ушул формуланы көрсөңөр керек, пи r квадрат. Бирок ушул формула каяктан келип чыкканын силер көп деле түшүнбөсөңөр керек. Мен азыр түшүнүп бергенге аракет кылайын. Бул айлананын формуласы, айлананын аянттын табуунун формуласы. Бизге кандайдыр бир айлана берилсин, анан бизге 4 бурчтук берилсин, достор, 4 бурчтук. Баарыңар билесиңер, 4 бурчтуктун аянтын кантип табыш керек экенин, мисалы үчүн А, анан Б жагы болсун. Жөн гана биз аянтын табууда Аны көбөйтүп салабыз Бга, ошондо баардык аянт келип чыгат. Ал эми айлананы кантип иштейбиз айланада? Биз билбейбиз. Макул, бизде айланада кандайдыр бир радиус берилсин, анан дагы бир радиус, ошондо диаметр болот, Анан мындай болгон дагы бир диаметр жүргүзөйүн. Ошондо менде кандай бир торт сыяктуу болуп калды, бөлүнгөн, 4 бөлүккө бөлүнгөн торт сыяктуу болуп калды. 1 2 3 4, анан 1 2 3 4. 1 2 3 4, 1 2 3 4. Кыскасы бул аянт да. Анан кийин достор, мен азыр тортту ушул абалда жаткырайын, мынакей. Мен азыр бул бөлүгүн алып келип туруп бул жакка койдум. Мынакей бул бөлүгү торттун мындайдан коюп койдум. Эми бул бөлүгүн алып келип туруп бул жакка жаткызайын. Анан кийин бул бөлүгүн алып келип туруп бул жакка жаткызайын. Анан кийин бул бөлүгүн алып келип туруп бул жакка жаткызайын. Менде достор 4 бөлүк пайда болду. Карайбыз эми. Бул биринчи бөлүктүн бул жагы эмнени түшүндүрөт? Бул жагы мына бул жерди түшүндүрөт, бул жерди түшүндүрөт. Мына бул жерди түшүндүрөт. Ал эми бул жеричи? Бул жери дагы мынакей бул жерди түшүндүрөт, мына бул жерди. Башкача айтканда, мына могул жагы, бул жагы мен азыр белгилеп койгон бул жашыл жери айлананын жарымы экен, айлананын узундугунун жарымы экен. Айлананын узундугун биз жаңы эле чыгарганбыз, ал деген С барабар 2πr болчу, 2πr. Анын жарымы деген сөз 2ге бөлүп сал деген сөз. 2 менен 2 кыскарат дагы. Анда бул жашыл деген эмнени түшүндүрөт экен? Жөн гана πr'ди түшүндүрөт экен. πr. Эми карайбыз достор. Ал эми бул жер эмнени түшүндүрөт? Мына бул жери. Так, анда мына бул жерди түшүндүрөт да, туура, мына бул жерди. Мен азыр кызыл менен белгилейин жакшыраак көрүнүш үчүн. Мынакей бул жерди түшүндүрөт. Бул жер r'ди түшүндүрөт. Эми достор, азыр кайра башынан бир жыйынтыктап туруп жакшыраак түшүнүп көргөнгө аракет кылалы да. Бизге кандайдыр бир айлана берилсин. Жаңы эле айлана болду, Ал аянтка кандайдыр бир аянтка биз билбейбиз. Аны мен жанагындай кылып 6 бөлүккө бөлөйүн, жана 4 бөлүккө бөлгөм, азыр 6 бөлүккө бөлүп жанагындай абалга койдум. Барган сайын 4 бурчтукка окшошуп баратат. Көрүп атасыңарбы? Барган сайын 4 бурчтукка. Макул, дагы майдалайын. Жанакы караганда дагы майдаладым. Кайра ушул абалга алып келдим. Мынакей
тик бурчтуу төрт бурчтукка окшош баратат. Бирок дагы деле кичине башкача болуп атат да. Кичине параллелограмм сыяктуу болуп атат, бирок дагы майдалап көрөйүн. Майдалап атам. Алып келдим. Ана абалына мурдакы жана мен койгон абалга койдум. Дагы кичине окшошпой атат. Анда эмне кылсам анда? Албетте дагы майдалаш керек. Майдалашка эч качан эринбеш керек. 10 жыл болобу, 100 жыл болобу майдалаш керек, Майдалап атам, дагы бир жолу майдаладым. Бүттүбү? Жок. Дагы майдалашым керек. Мынакей аралыгын ачтым дагы, могул жакта калып калыптыр го, майдаладым. Могул жерде калып калыптырбы? Дагы майдаладым. Калып калыптыр, дагы майдалап атам. Мынакей майдаладым. Чексиз майдалап атам. Көрүнбөй калды эчтеке. Демек, чексиз майдалап бүткөндөн кийин мен аны кайра өзүнүн мурдагы абалына койдум. Менде эмне пайда болду? Менде төрт бурчтук пайда болду. Тик бурчтуу төрт бурчтук. Эми достор, тик бурчтуу төрт бурчтукту мен жөн гана эки жагын көбөйтүп аянтын таба алсам болот, Демек, башкача айтканда, мынакей бул жери менен бул жерин көбөйтүп койсом, менде аянты чыгып калат, Башкача айтканда, ушул сыяктуу эле. Бирок бул учурда r-ди көбөйтөм кайсыга? P-r-ге. Анда s барабар p көбөйтүү r, мына бул pr көбөйтүлгөн r болот. R. Башкача айтканда, s барабар p r-дин квадраты. Мынакей достор, силер билген формула, мектептеги үйрөтпөгөн формула ушул. Мен аябай таң калгам ушундай турбайбы? Мектепте эмне үчүн бизге үйрөткөн эмес деп аябай таң калгам. Ушундай акылдуулук менен чыгарыштыбы, депчи. Адамдар ушундай адамдар бар экенби депчи. Көрсө бар экен, көрсө бардык нерсени кылса болот экен. Мынакей силер дагы үйрөнүп алдыңар, мүмкүн силер да билген эмессиңер, азыр таң калып жаткандырсыңар. Бирок бул сонун бир искусство да, достор, математика бул жөн гана бир так илим эмес, бул өзүнчө бир сонун искусство, көрдүңөрбү? Улантабыз, достор. Биз эми сегмент жана сектор деген түшүнүктөрдү дагы карап көрөлү. Бизге кайра кандайдыр бир айлана берилсин, экөө берилсин, анан кийин биз кайра ага эки радиус жүргүзөлү. Мисалы, бул жак борбору, мындайдан бирди жүргүздүм, анан мындайдан бирди жүргүздүм. Анан бул жака бир хорда жиберейин. Достор, мен азыр бул жактагы орунду боёйын. Боёп атам. Жана бул жаба болчу. Азыр достор, эмне үчүн боёп атам? Мен аянтын чыгарып атам. Ушул бөлүктү атам. Ак бөлүгүн. Анан бул жакты боёйын деп атам. Түшүнүктүү, Эми бул жерден бул азыр ушул аянтты табуу бул сектор деп коет, негизи сектор. Мынакей ушул жерде сектор деп коет. Ал эми бул жерде биз сегмент деп коебуз. Сегмент. Экөөнүн айырмасын түшүндүкпү? Сектор деген бул тегеректин эки радиусу менен чектелген бөлүгү да. Мына могу эки радиустун ортосунда туруп, ошол бөлүктү айтат да. Ал эми сегмент деген бул тегеректин хордасы менен чектелген бөлүгүн айтат. Азыр биз, достор, сектордун аянтын тапканга аракет кылып көрөлү. Мына бул жердеги аянтты. Бизге эң негизгиси бул формула керек да. S барабар PR квадрат деген формула керек. Муну биз каяктан алып чыкканыбызды да түшүндүк. Ар бир формуланы мен далилдеп берип атам. Эми сектор кайсыдан кайсы бөлүгү болуп атат? Жалпы аянттын, мына жалпы аянттын ушул бөлүгү, ак бөлүгү болуп атат. Мисалы үчүн сары кылып боесом, сарыдан ак бөлүгү керек болуп атат бизге. Сары деген эмне? Сары деген биз бул S дегенди түшүндүрөт да, жалпы. S дегенди түшүндүрөт. Азыр түшүндүрүп берем да. Жалпы аянттан ушул бөлүгү деген түшүндүрөт, сектор. Айта албай атам, мен азыр тамгабын белгилеп коеюнчу. А, О, Б. Үч бурчтукта болбойбу? Сектор деп ачыш керек да. Бул башкача, көрдүңөрбү? Башкача фигура, достор. Жалпы аянттан S сектор А, О, Б. Демек, ушул жалпы бөлүктөн ушул бөлүктү алдым. Ал барабар болот. Мынакей, бул жак канча градус, достор? Жалпы канча градус эле? 360 градус. 360 градустан бул альфа бөлүгү деп коелу, альфа деп жазып койдум. Демек, 360 градустан альфа бөлүгүнө. Эми, кайра эле жанагындай
катыш жана пропорция кылабыз, көбөйтөбүз, s-ти көбөйтөбүз альфага барабар болот s сектор көбөйтүү 360. Бизге азыр сектор керек, ошондуктан секторду алып калабыз да муну астына чырып салабыз, анткени көбөйтүп алып атат ортосунда. Так, s альфа бөлүнгөн 360 барабар болот s секторго. Демек, s деген бул эмнени түшүндүрөт достор? Бул деген пи r квадратты түшүндүрөт. Пи r квадрат көбөйтүлгөн альфа бөлүнгөн 360 барабар болот s секторго. Мынакей достор, бул сектордун аянтынын табуунун формуласы достор. Эгерде силер айлананын кандайдыр бир ушундай бөлүгүн тапкыңар келсе, алып барып туруп анын градусун билишиңер керек. Эң биринчиден градусту койдуңар, анан радиусун билишиңер керек. Болду, калганын баары белгилүү болуп калат. Түшүнүктүү, анда биз азыр ушуга карата кичине 2-3 мисал иштеп көрөлү дагы, анан үй тапшырмалар берилет. Ошол үй тапшырмаларды чыгарганга аракет кылып көрөлү. Биринчи эсебибизди карайлы. Сүрөттө АБ диаметр берилиптир достор. Мынакей көрүнүп турат диаметр экени. A'сы барабар 4 экен, макул. Б'сы барабар 2 экен. Тегеректин аянты канча дейт? Диаметрге тирелген иштен сызылган бурчтун бурчу канча болот? Бурчу 90 градус болот дайыма. Бул бурч 90 градус. Анда тик бурчтуу үч бурчтук пайда болду. Мунун диаметри Пифагордун теоремасында гипотенузага барабар болот, ошондо чыгарып көрөлү. Ошондо диаметрдин квадраты барабар болот 4-түн квадраты плюс 2-нин квадратына. Диаметрдин квадраты барабар 20 болот, 20. Эки жакты тең тамырга киргизебиз. Бул менен бул кыскарат. Диаметр барабар бул деген 4 көбөйтүү 5 да туурабы? 20 деген 4 көбөйтүү 5 тамырдын ичине кирип кетет. Бул жактан 2 тамыр астында 5 чыгып кетет. Диаметр барабар 2 тамыр астындагы 5ке. Диаметр барабар 2 тамыр астында 5ке. Ал эми биз ал диаметрди тең 2ге бөлүп салсак, тең 2 биягы менен биягына, анда радиус келип чыгат. Ошондо аны бөлүп салайын 2ге. Бул менен бул радиус барабар тамыр асты 5ке. Аянтты табыш үчүн, тегеректин аянтты табыш үчүн биз жаңы эле чыгарган аябай бир чоң күч менен түзгөн формулабызды колдонушубуз керек. S барабар пи r квадрат. Мынакей ушул формула болчу. Коебуз ордуна бут аянт чыгарыш үчүн S айлананын аянты барабар, айлана деп коелу мындай эле. Пи көбөйтүлгөн rдин квадраты. Rбиз бул учурда тамыр асты 5 болот. Тамыр асты 5-тин квадраты. Тамыр менен квадрат кыскарат дагы. S айлана барабар тегерек, пи көбөйтүлгөн 5. Бул учурда пибиз болсо 3,14 барабар, көбөйтүлгөн 5. Болжолдуу түрдө дейин, болжолдуу түрдө бизде 15,7 келип чыгат. Мынакей достор, 15,7. Сүрөттө АБ жана Асы жанымалар дейт, ооба, көрдүк, жаныма экен. Жаныма болсо анда канча градустан болот достор? Биринчи убакта эле жазып коелу, 90 градустан кесилишет, 90 градустан. Анда Б Асы 40 болсо, R 6 болсо дейт. Анда сектор канча дейт? Ошондо БДС дейт. БДС. Ушул аянтын табышыбыз керек экен. Ушул сектордун аянтын табышыбыз керек экен. Эмне кылабыз достор? Албетте бул жакта 90 градус болсо, бул жагыбызда 90 градус болсо, анда бул жагыбыз x болсун дейли. X барабар болот кайсы? 360 градус, жалпы 4 бурчтардыкы 360 градуста 360тан 40-ты кемитип салабыз, 90-ды кемитип салабыз, анан дагы бир жолу 90-ды кемитип салабыз. Ким түшүнбөй калса кайра кайталайм. Жалпы бизде бул 4 бурчтуктун аянты 360 градус болсо, 4 бурчтуктун аянты, анан 360тан 90-ды 40-ты 90-ды алып салсак, бизде жалгыз x бурчу эле калат. Башкача айтканда x ушуга барабар болуп калат. X барабар болот 140ка. Жазып коеюн, бул жака x барабар 140 деп, 140ка. Анда бул жагы канча болот? Жалпы 360 градус болсо, мен азыр бул жакта альфа менен белгилеп коеюн. Альфа барабар 360тан кемитип салам 140ты. Альфа барабар 220. Демек альфа азыр биздики достор эң керектүү бул жактагы альфа бурчу канча экен? 220 экен. Мен жаңы эле чыгарган сектордун формуласы бул кандай эле? S сектор барабар альфа көбөйтү пи
r квадрат бөлүү 360 градуска. Ордуна коем азыр бул эсепти чыгарууда. Так, s сектор бизге керек сектор барабар альфабыз 220 болду, көбөйтү пи, r'дин квадраты, r'биз болсо 6 болчу. 6-нын квадраты 36 болот, 36 бөлүнгөн 360. Бул 0 менен 0ду кыскартып салайын, азыр мындай жакшыраак көрсөтөйүн. 0 менен 0ду кыскартып салам, 36 менен 36-ны кыскартам дагы. Бул жакта бизде 22 пи калды. 22 пи. 22 пини мен 3,14 көбөйтүп аягына чейин чыгарып коюн. S сектор барабар 22 көбөйтүп 3,14 барабар эмес, болжолдуу түрдө барабар 69,8 69,8 кайсы сантиметр метр берилбептир. Кыскасы 69,8ге барабар экен ушул аянт. Мынакей достор, бүгүн биз айлананын узундугу пи, пи квадрат, 2 сектор, сегмент деген түшүнүктөрдүн баарын тең жакшы түшүнүп алдык деп ойлойм. Эгерде видео жакса, астына лайк басканды унутпайбыз достор, каналга жазылганды унутпайбыз достор. Мен силерге дайыма жардам берүүгө аракет кылам. Силер дагы мага жардам берүүгө аракет кылып койсоңор, мен аябай абдан ыраазы болот элем. Силер менен элдин сыймыгы болду. Ар бир күнүң пайдалуу өтсүн. Ийгилик анда.